Ассаламу алейкум, урматтуу кыргыз элим, кыргызстандык боордошторум, саламатсыңарбы? Бүгүн мен, кыргызстандык боордошторум, силер менен Казакстан, бир болуп Казакстан, бир боорубуз, бир туугандарыбыз, казак бир туугандар жөнүндө бир аз сүйлөшөйүн деп, силер менен бир маек катары чечтим да, туугандар. Эми, туугандар, Казакстанда эмне болуп атканын мен Түркияда жатып алып биле албайм. Бирок, мисалы, бизге келген маалыматтар боюнча мен өзүмдүн эле бир аз анализимди кылып, силер менен бир аз маек катары сүйлөшөйүн деген оюм бар, туугандар. Эми Казакстанда көрүп атабыз, эмне болгондорун көрүп атабыз. Бирок Казакстанда азырынча интернет жок. Ошол белгилүү казак журналист бар, Назгүл деген. Ошол Назгүл деген кыз кечеги күнү Түрк өлкөлөр биримдигине кайрылуу жасап, жардам сурады, туугандар, жардам сурады. Казак бир туугандарыбыздын атынан жардам сурады. Эми эмне демекчимин? Эми казак бир туугандар Түркиядан жана түрк тилдүү өлкөлөрдөн жардам сурап атат. Мисалы, биз кыргыздарга, мен азыр ушул жерде айта кетейин, мисалы, Кыргызстанда ушул күнгө чейин президент болгон, анан төңкөрүштөн улам кеткен президенттер канча жаман болсо дагы, канча жаман болсо дагы, мен эч кимди мындай колдогон жокмун же эч кимдин рекламасын кылып аткан жок жерим жок. Мисалы, Сооронбай Жээнбеков, туугандар, Алмазбек Атамбаев, Бакиев, анан башкалары, булар төңкөрүш болгондо эч качан тышкы өлкөлөрдөн аскер сураган эмес, жардам сураган эмес, туугандар. Ошол орусчасы Одек Беков, жанагы тышкы өлкөлөрдөн ынтымагы бар, ошол биримдиги ОДКБ, ошол мен де толук атын билбеймин, кечирип койгула, орусчаны түшүнбөгөнүмдөн улам мен толук атын билбейм, орусчаны жакшы түшүнбөйм, билбейм, туугандар, ошол жагынан мени кечирип койгула. Мисалы, азыр Казакстанга биринчи ким кирди? Россиянын армиясы кирген. Казакстан менен Россиянын ортосунда эмне болгон? Биринчи ошону сүйлөшөлү, туугандар. 2020 жылында казак генерал Мухтар мырза, азыр видеосу дагы эле бар, Мухтар мырза казак элине видео кайрылуу жасаган. Эмне деп видео кайрылуу жасаган? Казак генерал деп атам. Россия Казакстанды басып алат. Казакстанды Россия басып алыш үчүн биринчи Казакстанда төңкөрүш кылдырат деген видео кайрылуусу бар. Казак генерал айткан видео кайрылуусу бар, 2020 жылында айткан. Анан мурун эмне болгон? Казакстан орус тамгасыны латын тамгасына алмаштырган. Үчүнчүдөн, Казакстандын көчөлөрүнө жалаң казакча жазуу жазууну чечкен, орусча жазууларды, ошол ысымдарды казак көчөлөрүндө алып салган. Казак ТВ каналдарында орусчага дагы тыюу салабыз. Эми ошол орус телеканалдарды деле биз Казакстанда көргүбүз келбейт, ошол үчүн биз жалаң казакча эле сүйлөшөлү, казак ТВ каналдарды көрөлү деп өз ичи араларында ушинтип сүйлөшүүлөр болгон. Казакстан парламентинде дагы биз казакча сүйлөшөлү, орусча сүйлөшпөйлү деп депутаттар, ошол видео кайрылуулар дагы деле бар, демилге көтөргөн, туугандар. Ушул жерде биринчи биз билели. Мен пост жазып жүрөмүн: «Кадыр, сен орустарды жамандап атасың, орустар менен кыргыздарды кызыштырып атасың, эки мамлекетти кызыштырып атасың» дегендерге мен толук кошулбаймын. Бир чындыкты айтыш керек, туугандар. Россия жөнүндө чындыкты бирөөлөр айтыш керек, Кыргызстан жөнүндө чындыкты бирөөлөр айтыш керек, Казакстан жөнүндө бирөө чындыкты айтыш керек. Чындыкты бир киши айтып бериш керек, туугандар. Мен ошону айттым. Анан бир нерсе болсо эле Россияда 1 миллион кыргыз. Иштеп атат. Аны сен билесиңби деп беттен алма бар. Аны мен билемин. Казакстанда 1 800 000 кыргыз иштеп жүрөт. Булар көбүнчө казак, кыргыздар Россияда маанай тери менен иштеп жүрөт, ак эмгек иштеп жүрөт. Кыргыздар жатып алып төшөктө, орустар кыргыздарды баккан жери жок. Муну бир түшүнүп алалы биринчиден. Сен төшөктө жат, сага орус акча берерби, көрөмүн. Бербейт сага. Сен иштеп атасың. Россияда көчө шыпырып атасың, мигрант болуп кыйналып иштеп жүрөсүң. Ошол үчүн сага орустар акча берип атат. Орустар арак ичип мас болуп жаткан убакытта кыргыздар эртең менен туруп жумушка барып атат, үй бүлөсүн багып атат, Кыргызстанга салым кошуп атат. Ошол Россиядагы мигранттарды айтып атам. Аны мен толук түшүнөмүн. Бирок бул жерде кичинекей Россия жөнүндө чындыкты айтсаң, Россияда канча миллион мигрант бар дейт. Аны мен билемин. Аны мен билем. Аны билбегендерге айткыла. Ошону айтып атам. Казакстан Россияга нота берген, туугандар. Эмне үчүн нота берген? Россиянын улутчул партиялары бар, билесиңер да. Ошол дагы деле ошол Кыргызстан, Казакстан жана Орто Азиядагы чакан өлкөлөрдү, Украинадагы, ошолордун баардыгын биз Россияга кошуп алалык. Россияга кошуп, кайрадан ошол чоң союз держава өлкөсүн кайрадан биз куруп алалы деген пландары, оюндары бар. Туугандар, аны билишибиз керек. Түркия, Улан байке суроо берген экен, суроолорду дагы окуймун, туугандар. Улан байке айткан экен, Түркия медицина эмне деп жатат медиасы? Ооба, туура суроо. Түркия эч качан бир башка өлкөнүн ички иштерине аралашкан эмес, аралашпайт дагы. Кечээ урматтуу президент Режеп Тайып Эрдоган биз Казакстанга эмне жардам керек болсо, ошону биз беришке даярбыз деп атат. Чынында Түркия башка өлкөлөргө окшоп, биз аскер жиберелик, андай кылалык, тигиндей кылалык деп айтпайт. Казакстанга Түркия медициналык жана доктур жардамы, азык түлүк жардамы керек болгон болсо, биз жиберебиз деп айтты. Түркия биз Кыргызстанга же болбосо ошол Казакстанга аскер жиберелик, ошол Назарбаевди же болбосо башка бирөөнү сактап калалы, Токаевди сактап калалы деп айтпайт. Эмне үчүн дегенде, демократия бар, эгемендүүлүк бар, туугандар. Мисалы, ошол жерде биз түрк аскерин, Түркия түрк аскерин ошол Назарбаевге сактап калыш үчүн, Назарбаевди сактап калыш үчүн жөнөткөн болсо, эмне болот? Казак бир туугандарыбыз капа болот, ачуусу келет. Демократия бар дейт, биз Назарбаевди каалабайбыз, кетсин деп атат, туурабы? Казакстанда коррупция жана кымбатчылык болуп, эл көтөрүлгөн. Ошол көтөрүлгөн элдин ичинен, туугандар, элдин ичинен Россияга жана Америкага иштеген активисттер бар экен. Ушул жерде айта кетелик. Россияга, Америкага иштеген активисттер бар экен. А бирок ошол активисттерди атып өлтүрүш керекпи? Жок. Ошондой активисттер болгон болсо, чынында ошол активисттерди соттош керек. Туурабы? Мыйзам чегинде активисттер болгон болсо, күнөөлүү болгон болсо, соттош керек. Аларды атып өлтүрүүгө мен каршымын, активисттерди. Чын-чынында ошондой болгон болсо, азыр медиа ошондой деп атат. Мисалы, кечээ үч казак милицияны башын кесип, көчөгө таштап коюшуптур. Ким ошолорду кылган? Провокаторлор, туугандар. Мисалы, силер ишенесиңерби, кыргыз кыргыздын башын кесеби? Жок. Кыргызстанда канча жолу төңкөрүш болду? Эч бир кыргыз милициянын башын кыргыздар кескен эмес. Туурабы? Туура. Сырттан келген душмандар да болушу мүмкүн, туугандар. Өзбекстан менен Казакстан 2021, 21, 22, 21 жылында, эми былтыры, өткөн жылы Өзбекстан менен Казакстан Хазар деңизинен газ жана петрол чыгаралык деп, олар орток болгон, бирге болгон, ошолор келишим түзгөн, туугандар. Эми Казакстандын ар бир иши Россияга каршы болуп атса, ошо Россия баардыгына макул демекпи? Туура дейби, дебейт. Ошол жерин дагы ойлонушубуз керек. Мен өткөн жума жазып койгонмун: Казакстанга кайсыл өлкөнүн армиясы биринчи кирген болсо, тополоңдун артында ошол өлкө бар деп, туугандар. Ошол Казакстанда болгон тополоңдун артында Россия бар, экинчиден, ошол Америкага иштеген активисттер деле бар, туугандар. Аны ачык эле айтайлык. Эми Америка деле жөн жүргөн жери жок, ал деле жөн жүргөн эмес, Америка деле жөн жүргөн эмес. Мисалы, ошол ОДКБ биримдиги эмне үчүн бар? Элди коргоп калыш үчүн эмес, режимдерди колдоп калыш үчүн, президенттерди коргоо үчүн түзүлгөн бир уюм, туугандар. Мисалы, эртең Садыр мырзага бир проблема болгон болсо, Садыр мырза чакырат, мисалы, чакырат, мага жардам бергиле десе, алар келет, туугандар. А бирок Кыргызстанда ушул күнгө чейин Ош окуясы болду, Баткенде тажиктер менен кыргызстандык боордоштор согушкан убакытта, маалда ошол сырттан аскер келип, Кыргызстан, кыргыздарга жардам берген эмес да, туурабы? Туура. Демек, ошол ОДКБ биримдиги элди эмес, режимдерди коргоо максатында түзүлгөн бир уюм экендигини баардыгы эле түшүндү, туугандар. Ошол проблемалардын артында, демекки, держава өлкөлөр бар. Мисалы, мен силерге дагы бир фактыны айта кетейин. Кен байлыктары көп болгон мусулман өлкөлөр, мусулман өлкөлөр деп атам, кен байлыктары көп болгон мусулман өлкөлөрдө эч качан тынчтык болбойт. Эмне үчүн дегенде, мисалы, мына Ирак, Сирия, Ливия, Ооганстан, булар Африка, булардын баардыгында кен байлыктар болгон, туугандар. Казакстан болсо кен байлык жөнүндө дүйнө жүзүндө 12-орунда турат, туугандар. Казакстан дүйнөдө 12-орунда турат кен байлык жөнүндө. Ошол үчүн азыр Казакстан эмне болуп калды, туугандар? Ачыгын айтайын, Казакстан кен байлыгы көп болгон кедей өлкө болуп калган. Казакстандын жакшы жактары деле бар, бирок Казакстандын жакшы жагы эмне? Мисалы, кечээ Нурсултан Назарбаев эмне деп айтты, билесиңерби? Окуган боордошторубуз көп, канча миңдеген боордошубуз ошол Назарбаевдин сөзүн уккан экен. Казакстан Кыргызстанга окшоп чет өлкөлөргө мигрант жиберген эмес. Казакстандын эли көбүнчө Казакстандын ичинде, сыртка чыккан эмес. Айрыкча кыз келиндер, аялдары такыр чыккан эмес дегендей айткан экен, тууган. Мисалы, чын чынына келгенде, мисалы, Түркияда өзбек улутунан, кыргыз улутунан, түркмен же башка улуттардан, азербайжан улутунан көп аялдар, кыз келиндер бар Түркияда, бирок казак өтө аз, туугандар, өтө аз. Казак кыз келиндери Түркияда өтө аз, Россияда деле өтө аз. Эмне үчүн дегенде, Казакстан жумуш жагынан кээ бир өлкөлөргө караганда, бир эле Кыргызстан эмес, кээ бир Орто Азия өлкөлөргө караганда жумуш жагынан өнүгүп өскөн, туугандар. Туран биримдиги эмне болду дейт, максатта түзүлгөн Туран биримдиги. Эми мындай, туугандар, Туран биримдиги менен Түрк өлкөлөр тешкилаты башка, эки башка нерсе. Түрк өлкөлөр тешкилаты биримдиги 120 закон менен бириккен, бирок Туран биримдиги дагы деле расмий түрдө. Кечээ ошол ОДКБ биримдигине окшоп расмий түрдө бириге элек, аны айта кетейин, туугандар. Эми бул жерде бир Туран, ошол түрк өлкөлөр биримдигин сактап калыш үчүн армиясы болуш керек. Армиясы болбогон бир биримдикти сактап калыш мүмкүн эмес. Ошол үчүн Туран биримдиги түзүлүш керек. Туран биримдигинин түзүлүшү алыстап баратат дейт. Ушул айдын 12си, туугандар, ушул айдын 12си, январдын 12си түрк өлкөлөр биримдиги кайрадан жолугат. Ушул айдын 12син күтүшүбүз керек. Ушул суроолорду, сиздерге берген суроолорду мен ушул кезде жооп беремин. Ушул айдын 12си түрк өлкөлөр биримдиги кайрадан чогулат, туугандар. Мен өзүмдүн анализимди кылып бердим бир аз, туугандар. Албетте, бул жерде мен Россияны жамандайын же болбосо Россия менен кыргыздардын ортосуна бир кызыштырайын, эки өлкөнү уруштурайын деген бир максатым жок. Чындыкты айттым, туугандар. Мен силерге дагы бир нерсе айтайын, туугандар. Азыр балким силер ишенбей каласыңар. Россия түрк өлкөлөр биримдигине көзөмөл мүчөсү болоюн деп Түркияга сунуш берген. Азербайжан менен Түркия макул болгон эмес. Ошол үчүн Россия мени дагы кошкула, мени дагы түрк өлкөлөр биримдигине мени дагы кошкула, мен Орто Азияда чоң күчмүн, мен болбосом болбойт деди, туугандар. Россия айтты муну. Путин өзү неме кылган. Эми жакын арада көрөсүңөр, Россия түрк өлкөлөр биримдигине көзөмөлдүү мүчөсү болуп кошулат. Расмий эмес, көзөмөлдүү мүчөсү. Мисалы, Түркмөнстан деле расмий эмес. Ошол сыяктуу көзөмөлдүү мүчө. Мен де силер менен ошол биригейин, силер жолукканда мен де барайын, силер менен кошо жолугайын. Мен де силерге сөздөрүңөргө катышайын деп Россия, Путин деле катышат. Аны да жакын арада көрөсүңөр, туугандар. Эми эмне үчүн дегенде, баардыгыбыз тажик дейбиз, башкасын айтабыз, Америка дейбиз, бирок Орто Азиядагы эң коркунучтуу күч азыр Кытай болуп атат. Ошол үчүн Кытайдан өзүбүздү сактап калыш үчүн Туран биримдиги сөзсүз болушу керек, туугандар. Болбосо Кыргызстан, Казакстан, Өзбекстан же болбосо Түркия, Россия өзү жалгыз Кытайга каршы келиши мүмкүн эмес. Анткени орустардын саны 300 миллион деп атпайбы? Орустардын саны 300 миллион эмес, орустардын саны 130 миллион. Калгандары орус жарандыгын алган кыргыз, казак, өзбек, азерлер, туугандар. Орустардын чыныгы саны 130 миллион. Айрыкча орус армиясында 30%и мусулман, туугандар. Эми келечекте орус армиясы 90% мусулман дардан болот, туугандар. Аны дагы силер менен дагы жакшы билесиңер, туугандар. Эми Россия түрк тилдүү өлкөлөр менен бирге иш кылыш керек. Ошону ойлоп атат азыр. Анткени түрк коридору деген бир темир жолу түзүлөт. Ошол темир жолунан мен дагы бизнес кылайын, мен дагы газ жиберейин деп атат, туугандар. Силер өзүңөр дагы билесиңер, Европага газ каяктан барып атат? Европага газ Түркия аркылуу Европага барып атат, туугандар. Эгер Түркия жаап салган болсо, Европага газ барбай калат, орустардын газ бизнеси токтоп калат. Аны билишибиз керек. Кыргызстан бул жерде чоң күч болот деген ойдомун, үмүттөмүн. Себеби Кыргызстан түрк коридорунун эшиги, туугандар. Мисалы, бир үйгө кириш үчүн эшиктен киришибиз керек, туурабы? Эшик болбосо үйгө кире албайбыз. Ошол Түркия, түрк тилдүү өлкөлөрдүн бизнесинин эшиги Кыргызстан, туугандар. Бул жерин билишибиз керек. Кыргызстан болбосо бизнес токтоп калат. Кытай бизнес кыла албай калат, орус бизнес кыла албай калат, туугандар. Бул жеринде биз биринчи билишибиз керек. Кыргызстан Эгемендүү Кыргызстаныбыз күчтүү өлкөлөр катарына кирет, анткени баардык бизнестин башы Кыргызстан, туугандар. Кыргызстан болбосо, бизнес токтоп калат. Бул жерни билишибиз керек. Биринчи ата журтубуз Кыргызстандын кадыр баркыны билишибиз керек. Айдай жазыптыр: «Кудай сактасын, Баткенге дагы келип калса, биз отура беребиз. Согуш башталып кетпесин деп 36 киши өлдү, отурдук го», — дейт. Ооба, Айдайжы, туура айтасыз. Кыргыздар айкөлдүк кылды, сабырдуулук кылды. Орустардын бир планы бар болчу, азыр ошону дагы айта кетейин. Тажиктер менен кыргыздардын бир аз согушкан болсо, мен армиямды ошол жака апарып, эки мамлекетти тең кысымга алайын, анан эки мамлекеттен коркутуп коеюн. Эгер мен болбосом, экөөңөр дагы согушасыңар, мен ушул жерде болушум керек. Мен болбосом, Кыргызстан менен Тажикстан, силер жөн отурбайсыңар, экөөңөр согушуп, бириңерди өлтүрөсүңөр. Ошол үчүн мен болушум керек, мен болбосом, силер дагы болбойсуңар деп, план ошол болчу. Ушул жерде Айдайжы туура эле айтты. Садыр Жапаровго мен ушул жерден мен баа бердим, рахмат. Ошол Баткен сыноосунда дагы 36 кыргызстандык боордошубуз, бир тууганыбыз каза болду. Ошол кызын калыңдуулукка алдырып, давай согушалык деген жок, сабырдуулук кылды, туугандар. Жаш болгону менен согушпады. Эгер биз согушкан болсок, азыр Казакстан, экинчи Казакстан болмокпуз, туугандар, экинчи Казакстан болмокпуз. Анан Россия армиясы ошол Россиянын, анан Армениянын жана башка өлкөлөрдүн армиясы келип, биздин Кыргызстаныбыздын ичине отурукташып, ошол жерде базасын түзүп, бизди дагы ошол жерден кысымга алмак, туугандар. Орустардын планы ошол. Орустар кыргыздарды жакшы көрөбү? Албетте, орустар кыргыздарды жакшы көрөт. Анын себеби эмне? Орустар эмне үчүн кыргыздарды жакшы көрөт, айтып берейинби? Дүйнөлүк согушта 300 миңден ашуун кыргыз Россия үчүн согушкан. Россиянын саясаты үчүн деп айтсак, туура болот. Россияны, Орто Азияны, ошол орустарды сактап калган кыргыз, казак, өзбектер болгон, туугандар, түркмөндөр болгон. Орустардын өздөрү, мындайча айтканда, өздөрү барып, генералдер согушкан эмес. Генералдер ошол Орто Азиянын элине, кыргыз, казактарды согушка жөнөтүп, өздөрү аркада туруп буйрук берген, туугандар. Кыргыздар эч качан бир элди сатпайт. Ошол үчүн кыргыздар эч качан Россияга зыян бербейт. Орустар кимден коркот, билесиңер? Орустар биз чечендерден корккон, оогандардан корккон, түрктөрдөн корккон, туугандар. Орустар кыргыздардан корккон. Кыргыздар менен мындай бир коркунучтуу нерсе болгонбу? Болгон, үркүн убагында болгон. Анда мен башка бир темада айтып беремин, туугандар. А орустар кыргыздарды ошол үчүн сыйлап, жакшы көрөт. Бир чети бизден бир аз орустар тартынат, анткени кыргыздар эч бир мамлекетке, эч бир улутка баш ийбейт. Аны орустар жакшы билгени үчүн ошол тажиктер менен сүйлөшүп, ошол тажиктер менен, өзүңөр билесиңер го, Рахмонду чакырып, эки жолу Рахмонду чакырган. Садыр мырзаны бир жолу чакырган, Рахмонду эки жолу чакырган Путин. Эмне үчүн дегенде, кыргыздар эч кимге баш ийбейт, бирок тажиктер баш ийет. Мына, ачык айтайын, тажиктер оруска дагы, Америкага дагы, баардыгына баш ийип келген, келет дагы. Мындай бир аз, мындайча айтканда, бир аз неме болбосун, бир аз коркок деп айтсак, туура болот. Бирок кыргыздар эр жүрөк, аны айта кетейин. Кыргыздар эр жүрөк болгон үчүн Кыргызстанды сактап калышып жүрөт, туугандар. Канча Кыргызстанда коррупция болуп атат, канча Кыргызстан тонолуп атат, жерлери чет өлкөлөргө кетип жатса дагы, кыргыздар, айрыкча чет, ошол немеде жашаган, чек арада жашаган кыргыздар чыныгы баатыр. Ошол чек арада жашаган кыргыздар, мен ачык эле айтайын, ошол мекенине коргоп, өз жанын берген кыргыздар, ошол чыныгы баатырлар ошолор, туугандар. Мен аны айта кетейин. Башка ошол Казакстанда болгон митинг, ошол ызы-чуулардын артында Россиядагы бар, туугандар, Америкадагы бар. Аны айта кетейин. Аны менен жашы улуу болгон баардык байкелер, эжелер толук түшүнүп атат. Жаштар түшүнбөй жататчы. Жаштар менин сөздөрүмдү түшүнбөй атат, анткени алар жалаң ошол орус медиасыны карайт. Туугандар, орус медиасыны караган болсоңор, жаңыласыңар. Дүйнөлүк медиаларды карашыбыз керек, туугандар. BBCни карайлык, башка медиаларды карайлык. Баардык медиаларды карап, анан кийин анализ кылышыбыз керек, туугандар. Ошол кыргызстандык боордошум, силер эркексиңер, азаматсыңар. Эмне үчүн дегенде, силер эч качан чет өлкөдөн жардам сураган эмессиңер, эркексиңер силер, туугандар. Мен ушул жерде баардыгыңарга рахмат айттым, туугандар, эркексиңер. Кыргызстандык боордошторум эч качан казак армиясына же болбосо орус армиясына жардам сураган эмес. Мына көрдүңөрбү, Казакстанда азыр бийлик орустардан жардам сурап атат. Өз элин атыш үчүн, өзүнүн бийлигин сактап калыш үчүн Токаев, Назарбаев, туугандар, орустардан жардам сурап атат. А болсо мына президенттерибиз дагы канча жаман болсо дагы, эч качан чет өлкөдөн жардам сураган эмес. Сооронбай Жээнбеков деле айкөлдүк кылган экен, ошону дагы мен түшүнүп калдым. Башка президенттер, бийликтен кеткен башка президенттер тополоң болсо дагы, митинг болсо дагы, эч качан чет өлкөлөрдөн жардам сурабай, сыйы менен кеткен экен булар. Кыргыздар Орто Азиянын арстандары кыргыздар деп ошол айтылган сөз туура экен, аны айтышыбыз керек. Убакыт бөлүп койгонуңар үчүн чоң рахмат. Бул жерде мен Кыргызстанды макташ үчүн эмес, чындыкты айттым. Эч кимге менин бир жеке кызыкчылыгым жок. Менин кыргызстандык боордошторума жеке кызыкчылыгым жок, туура эмес ойлобогула. Эч кимге бир пахта койгум деле жок. Андай пахта коюп атат, мындай кылып атат деп ойлобогула. Чындыкты айтыш керек. Кыргыздар, эркексиңер, бул чындык. Ишиңерге ийгилик каалаймын. Ата журтубуз Кыргызстанда дагы тынчтык болсун, ынтымак болсун. Биз бир элбиз. Алга, Кыргызстан! Алга, Түркия! Жашасын эгемендүү Кыргызстан! Жашасын Туран биримдиги! Туугандар, ишиңерге ийгилик каалаймын. Албетте, менин кээ бир постторум катуу тийишип калышы мүмкүн. Бул постторду мен силерге күйгөнүм үчүн жазып атам, туугандар. Россия эч качан Кыргызстандын өнүгүп, өсүп кетишин каалабайт. Биз, эгемендүү кыргыздар, эгемендүү Кыргызстаныбызды өзүбүз жашатабыз, өзүбүз өнүктүрүп өстүрүшүбүз керек. Туугандар, биз Орто Азиянын арстандарыбыз. Тарых кайталанып, ошол кыргыздар, мына азыр кыргыздар Орто Азияда чоң күч болот. Ишенгиле, туугандар, ишенгиле. Орто Азияда эң күчтүү өлкө Россия, Кытай эмес, кыргыздар болот. Анткени бизде дух бар, анткени бизде ыйман бар, анткени бизде намыс бар. Туугандар, ишиңерге ийгилик каалайм. Ассаламу алейкум, туугандар.